Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу жылкы сүйүүчүлөр! Бул чыгарылышта Баткен областындабыз, достор. Баткендин Кызыл Кыя шаарынан таза дыйкандардын колуна тапталган алдыдагы карагер аттын бир чоңу сатууга чыгат экен. Эгерде ат жакса, достор, алдыдагы номерлерге байланышка чыгып, соодалашып, баалашып көрсөңүздөр болот. Алдыда, достор, карагердин маалыматын аттын ээси Имран өзү толук жеткизет. Сиздер менен чогуу көрөт экенбиз анда. Имран, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Ден соолук, иштер жакшыбы, тынчсыңбы? Тынч, Аллага шүгүр. Оразада кыйнабай. Секен алып атабыз эми орозону алып атасыңбы? Аттын бир чоңу чыгат экен, а? Бир жакшы ат чыгат, кудай кааласа. Кызыл Кыянын ушул шаардын жашоосунда, шаардын шартында аттын чоң кармапсың, иншалла. Бул кайсыл жактан келген, Имран? Эми толук маалыматын бере бер. Толук маалыматы Бишкектен келген өзү. Бишкектен келген. Жаңы асык өтүп аткан маалда келген. Азыр мына жазга эки асы болду, кудай кааласа. Жазга эки асы. Жазга эки асы. Эми улагы жакшы. Улагы. Үйгө болсо керек, мындай немеси жакшы да. Үйүргө. Үйүргө деле болот. Силер койбодуңар, а? Койбодук. Үйүргө койбодук. Эми өзүңүз көрүп атасыз, домдо жүрүп караш кыйыныраак. Ат караш кыйын экен. Мунун бир палбаны келиш керек экен да эми, а? Палбаны келишиш керек. Мындай бир немеси жакшы ат да, кыскасы. Жакшы колго барыш керек. Жакшы адамга барыш керек, а? Жакшы адамга барыш. Жакшы чоң ат экен, достор. Бою канча чыгат? 170, 165 плюс деп эле. 165тин үстү чыгат өзү негизи, а? Чыгат. 70ке жакын чыгып калышы да мүмкүн. Ошондой. 165ке жуук. Мынакей, достор, атты көрүңүздөр, иншалла. Чоң ат издегендер көрсөңүздөр болот. Мойну башы узун, сыны бар, келишкен. Баштары жай. Анан, Имран, кармаганга мүнөзү кандай, жооштугу? Кармаганга жоош экен. Жоошпу? Ушундай кылып. Ачык айтыш керек, мындай корс мал өзү. Өзү курч нерсе, а? Курч, а? Күчтүү нерсе. Көкүрөктүн кеңдиги мына. Корс мал. Төрт казык тазабы? Таза. Эми ана жерде кичине неме бар, тайлыгы да жип неме болгон экен алдыңкы бутунда. А так, А, мынада, а? кичине. Алдыңкы куттарында жип негизи бар Жок, экен. немесигечи. Төрт казыгы жеп ичишиге. Мындай нары айдап туруп, ушундайбы? Жандары бой бийик экен мунунчу. Бой бийик экен. 65тин 65 жооп дей 65ине жооп, а? Иншалла. Субагай узун жаныбар. Улакка кириши, чыгышы кандай экен? Зор ака, жакшы. Тарбия быйыл салып салынды жакшы эле. Топко келеге. Мылдый бастырып берчи бир. Аркасын бир сырт аяктын кеңдеген. Аттын субагайлыгы, субагай. Дагы салып үйрөтүш керек да. Катты кирип чыгышы, бир палбанын отуруш керек да, кысасы. Палбандын колуна тийиш керек деген, а? Палбанын колуна тийиш керек. Тогу өтө занналы бар. Кайтып коркуп ондою жок. Үстүгө бир жылоону көрсөтчү. Какча. Машалла, машалла. Болду, болду, болду. Так. Чындыгында бир палбандын колуна тийиш керек экен, а, Имран, а? Ошондо. Мына какча алды карап. Ошондо, а, мынакей. Мына, достор. Болду, болду, кайта бер бери. Жакшы, жакшы, жакшы. Аттын чуркашы баары жакшыбы? Болду, болду, болду экен, болду. Эме туруп калып туруп, чоң ат экен. Чабып бир майса жуткуруп албайлы. Баасын бир келиштирип айтам, дыйканчылыкты кылып айта бер. Имран, канча дейбиз? Жакшылык эми. Ака өзү каттап турган бастырар. ачыгычы. А, Жакыны 4350. Мындай сондай. 350 миң сом, а? Жакын. 4000 доллар кеми бар экен, достор. Соодалашып, баалашып көрөсүздөр. Бою 1.70тин тегереги чыгып берет. Ушу 1.68, 69 чыгып калышы мүмкүнбү, Имран? Метрге салганда. Чыгып калат ака. Чыгып калышы мүмкүн, а? Көрүп атасыз го, субагай катта. Субагай бийик нерсе экен өзү. Мынакей, достор. Имран, анда соодаң берсин. Рахмат ака. Доставка уюштурулат, а? Аталган адамга. Уюштурулат, ооба. Жакшы. Жөнөтөбүз. Жөнөтөсүңөр, а? Жакшы клиенттер келсин. Ат алам деген адам келсин, достор. Көрүшкөнгө чейин аман туруңуздар, иншалла. Хоп, рахмат.